Биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин теология факультети жогорку билимдүү дин таануучу жана ислам таануучу адистерин даярдап чыгарат. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, азыркы учурда дин маселеси бир эле Кыргызстанда эле эмес, жалпы дүйнө жүзүндө өтө актуалдуу жана өтө орчундуу болгон маселелердин бири болуп эсептелет. Мына ошол маселелерде азыр ар кандай саясий окуялар, ар кандай дүйнө жүзүндөгү терс көрүнүштөр ушул диний сабатсыздыктын жетишсиздигинен келип чыккандыгы белгилүү болуш керек. Мына ошондуктан биз өзүбүздүн өлкө ушундай тескери жоруктарга же тескери көрүнүштөргө дуушар болбош үчүн ушул факультет жогорку билимдүү, жогорку деңгээлдүү дин адистерин жана ислам таануучуларын даярдап чыгарат. Бул максатта биздин теология факультетинде дин таануу жана ислам таануу багытында атайын жогорку билимдүү адистер үчүн даярдоо үчүн эки бөлүм иш алып барат. Бул бөлүмдү аяктаган студенттер Кыргызстандагы ар кандай өкмөттүк уюмдарда же болбосо диний мекемелерде, азыркы учурда кээ бирки өкмөттүк уюмдардын, өкмөттүк органдарда атайын ушул дин тармагында иш алып баруучу жогорку билимдүү адистерге талап өтө күчөйүп жатат. Мына ошол тармактарда биздин дин таануучу адистерибиз үзүрлүү эмгектене алышат. Мындан сырткары, ар кандай диний маселелерди чечүүдө, ар кандай коомубуздагы мындай эксперттик талдоолорду жүргүзүүдө дагы дин таануучу дипломдуу адистерге өтө талап күчөп турган учуру. Биздин азыркы факультетте жалпысынан 250гө жакын студент билим алып, буга чейин биз үч жолу бүтүрүүчүлөрдү чыгардык. Мына биздин бүтүрүүчүлөрүбүз азыр өлкөбүздө жана башка чет өлкөлөрдөгү билимдерин дагы улантып жатышат. Азыркы учурда жалпысынан бир 10го жакын бүтүрүүчүбүз Түркиянын ар кандай жогорку окуу жайларында ислам таануу жана дин таануу багытында магистратура жана докторантурада билимин улантып жатышат. Мындан сырткары, биздин өлкөбүздө дагы ар түрдүү өлкөбүздөгү жогорку окуу жайларда билимин улантып жаткан бүтүрүүчүлөрүбүз да бар. Мына мындан сырткары, биздин өзүбүздүн ушул теология факультетиндеги ислам таануу багытында ачылган магистратурада дагы 10го жакын бүтүрүүчүбүз ушул жерде окуп, алды магистратураны бүтүрүү алдында турат. Буюрса, докторантура дагы ачылып, ошол багытта дагы бүтүрүүчүлөрүбүз билим алуусуна шарттар түзүлүп берилди. Ошондуктан ушул факультетке дагы, ушул бөлүмдөргө дагы сиз, абитуриенттерди, биз күтмөкчүбүз.